Ким үлөсү? Утмандуу кечиңиздер менен ардактуу айымдар жана мырзалар, ардактуу кеймиз каналынын жалпы көрүүчүлөрү, кайрадан сиздер менен түз эфирде көрүшүп турганыбызга чексиз кубанычтабыз. Мына ушинтип кеч кирди, мына ушул кечтин калган бөлүгүн жакшы маанайда өткөрүүнү каалап турган болсоңуздар, анда биздин каналга кошулсаңыздар болот. Бүгүн бизде жылдызуу конокторубуз бар, конокто. Демек, силерде кандайдыр бир суроолор бар боло турган болсо, бизге байланышка келип, өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды берип, жана ошондой эле биздин маектин үстүнө сиз дагы кошулуп отурсаңыздар болот. Бул саатта Айпери Адамкулова кызмат кылам. Ал эми сиздерге координаттарды эсиңиздерге сала кетейин. 97-50-05 бул түз байланышынын телефону иштеп жаткан учур. Ал эми 0706-97-50-05 номерин сактап алып, өзүңүздөр WhatsApp аркылуу суроолорду жиберсеңиздер болот. Анда эмесе сиздерге бүгүнкү келген конокторубузду тааныштырып өтөлү. 25 жылдык тарыхы бар эң сонун ырлардын аткаруучулары жана сонун ырларды эл журтубузга тартуулап келе жаткан топ Инсан тобу. Аттары Тынай Албаев, Канат Жумашев жана Эркен Мерканов. Кош келдиңиздер. Саламатсыздар. Эл журт менен амандашабыңыздар. Саламатсыздарбы? Ассалому алейкум. Мына ушундай учурашуудан кийин биз баштадык бүгүнкү программабыздын демөөрчүсү легенда суусундугу жана Шорок компаниясына ыраазычылык билдирип коелу дагы биз өзүбүздүн маегибизди баштай берсек. Кош келдиңиздер дейли. Мына ушинтип сиздердин чоң жаңылыгыңыздар алдыңкы күндөрдө сонун бир концерт берген турасыздар. Мына ушул концерт туурасында баштайт окшойбуз. Концерт 25-инде 4-нчү ноябрда саат 6-да болот. 25-инде 4-нчү ноябрда саат 6-да филармонияда болот. Токтогул Сатылганов атындагы. Буйруса. Буйруса, да. Ал эми бул учурга чейин кайсыл жылдарда концерт бердиңиздер эле 25 жылдыктан мурун? 25 жылда биринчи жолу берип атабыз биз. Инсан тобу биринчи жолу 25 жылдыгын биринчи жолу берип атабыз. Болгон концерттер эми. Бирок анда 25 жыл эмеспи? Анда башка 10 жылдык болгон, 15 жылдык болгон. Түшүнүктүү. Ошондо канча жыл мурун концерт болду эле? Анда 2004-чү жылы бергенбиз. Концертте болгонбуз. 2001-чү жылы, 2004. 2000-чү жылы бергенде 10 жылдык деп бергенбиз. Андан кийин 10 жылдык эмес, эми ошо текущий концерт болгон. Ошондо анан дагы бир жолу концерт бергенбиз, бирок ал концерт болбой калган да. Анан кийин элдер келип болгон, отмена кылып койгонбуз. Түшүнүктүү. Мына ушундай жакшы маанайда биз программабызды улантерели. Сиздердин араңыздарда Нурлан мырза да бар экенин билебиз, бирок тилекке каршы бүгүн чет өлкөдө болуп калгандыктан бизге келе албай калган экен. Инсан тобун мына ушул жигиттер топтоп турат. Ал эми бул учурга чейин Инсан тобунда канча адам келип, канча адам кетти эле? Төрт мырзадан сырткары анда бир 30-40 адам болуш керек. Келип кетип, ал бизде мындай немелер жүрүшкөн да, ассистенттер ошонун баарын же только артист ырдагандардан Рахим Бибасов болгон, андан кийин Ырыскелди Осмонкулов, андан кийин Айчурок Иманалиева, андан кийин Салтанат, фамилиясын унутуп калдым, бир кыз ушундай Салтыбалдиева, Салтыбалдиева, Салтанат Салтыбалдиева деген ушу бир төрт солист ага чейин болгон. Уланчы? Улан да, Улан деген да бир азыр мына эки үч жыл мурун унутуп калган турбайсызбы? Улан деген. Мындай суроо бергим келип атат. Деги эле ушул 25 жылдык концертте сиздерде кандай өзгөчөлүк болгону турат? Азыр бул суроого кана жооп берсем, ушул организатор концерттин баары эки жакка чуркап жүрөт, ошо баары жанагы рекламалар жасап, анан концерттин программасы уюштуруучусу э ошол уюштуруучулардын бири. Концерт жакшы эле деңгээлде болот деген ойдобуз. Эң мыкты Свет деген болот, буюрса азыр сүйлөшүүлөр жаңы эле бүттү. Кечээнүү балдар буюрса эмеге барып келишти, филармонияга барып саундчекке барып звуктун баарын тең текшерип келди. Эң мыкты звук болот, буюрса жакшы коноктор келет, досторубуз келет, баарын тең чакырабыз, келиңиздер биздин концертке. Түшүнүктүү. Биз көрүүчүлөрүбүзгө кайрыла кетели. Ардактуу телекөрүүчүлөр, эгерде сиздер тараптан мыкты суроолор бар боло турган болсо, Инсан тобуна 4-ноябрь күнкү концертке эки кишилик чакыруу билети бар э бизде? Бар.
Ушул билетти тапшырабыз, демек мыкты суроолорду гана күтөбүз. Бул учурга чейин бере албай жүргөн болсоңуздар, суроолоруңуздарды мына ушул мүмкүнчүлүктү КМУЗ каналы гана түз берип жаткан учур. Ага чейин болсо бизге билдирүүлөр келген, аларды окуп койсок. Саламатсыздарбы дейт, сиздерди сыйлайбыз. 25 жылдык концертиңиздерди жакшы өткөрүп алыңыздар. Жана бир дагы мырза бар эмес беле, ал кайда деген экен. Нурлан жөнүндө сөз болот сөз. Ал биякта эле азыр чогуу эмес, биякта азыркы маалда, бирок концертте болот. Азыр ошо биздин репетицияларга келип, өзүнүн зарылдуу иштери менен ошо келип чогуу репетиция кылып атабыз. Негизинен концертте болот сөзсүз түрдө. Ал эми Инсан тобунун аталышы, сиздер учурга чейин эле аталышы аталып калган болуш керек э, же ушул Инсан тобунда 25 жылдан бери ырдап келе жаткан араңыздарда кырчылар барбы? Мына Деркин түзүүчү да. Мерканов э. Атын Инсан деп койгон Эмиль Турусов дедим мен. Бул эмнени түшүндүрөт болду экен? Инсан деген? Инсан деген кишинин инсан болуш керек да. Инсан деген ал орусча личность дейт, анан кишинин жакшы сапаттары, ал атка татыктуу болуш керек. Ушундай. Ошондо татыктуу адамдарды инсан деп коет да. Элдерге белгилүү, жакшы жагынан белгилүү мындай, жаман уурдап эмес мындай. Элдерге жакшы жасап адамдын демек жакшы сапаттарын билдирип туруучу ат э. Эң жакшы адам деген ошол инсан десек болот. Инсан же инсандар акындар болот, ошо жанагы сүрөт тарткандар, политический инсандар болот ушундай. Анан жанагы уруу инсандар жок. Түшүнүктүү. Бул жакта болсо мындай билдирүү келиптир. Актан Исабаев каякта дейт. Актан Исабаев айда. Айда жүрөт, бияка учуп келет болуш керек ал. Иштеп жүрөт да биякта эле. Негизинен эми ал деле досубуз, буюрса концертке келет. Пока ушул Кыргызстанда эле жүрөт ал дагы. Баягы бул суроону ойлоп жатам, балким сиздердин топтун ичиндеби эле деген суроо. Алар таташтырып атат бурку Элес тобу деп. Ал Элес тобунда мурун ырдачы. А бул биз Инсан. Андагы Deep Purple деген группа бар. Американский группа. Аларда чогуу биз концерт коюп жүргөнбүз кичинекей чагыбызда. Ошо. Түшүнүктүү. Мына ушундай тамаша агаларыбыз дагы бар экен, ардактуу телекөрүүчүлөр. Ал эми азыр болсо баарыбыз биргеликте жарнамалык түрмөгө кезек берет экенбиз, андан кийин көрүшөлү. А биз болсо сапарыбызды ала карай улайбыз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер көрүп жаткан кефир программасы, бүгүнкү программабыздын коноктору Инсан тобу. Демек сиздер тараптан суроолорду күтөлү, мыкты суроолор бар боло турган болсо, Инсан тобунун жакында 4 ноябрда боло турчу концертине 2 кишилик чакыруу билети бар экен. Демек бул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарып ийбеңиздер. Ал эми сиздер тараптан келген билдирүүлөрдү жаңыртсак. Салам алейкум, кандайсыңар? Инсан тобунун жигиттери, силердин ырларыңарды биз жакшы угабыз. Силерге суроо дейт. Куран окуганды билесиңерби деген экен. Нурик деген көрчүбүздөн келиптир. Бул суроо Канатка тиешелүү болот болуш керек. Кандай десем, сүрөлөрдү билебиз, намаз окуйбуз 5 маал. Өзүнөн аракет кылабыз, буюрса ниет кылабыз дейбиз. Окуганы эме менен, тавжид мененчи, буюрса. Түшүнүктүү. Кийинки суроону окуй берейин. Саламатсыздарбы, Инсан тобу, ишиңиздерге ийгилик. Биринчи суроом үй бүлөңүздөр жөнүндө айтып бересиздерби дейт. Экинчи суроом жашоодо эмнеге жетиштим жана ошондой эле эмнеге жетишим керек. Жана акыркы суроо дейт. Дагы бир жолу жаралсаңыздар кайра эле ушул кесипти аркалайт билиңер. Рахмат чоң деп Айдана деген көрчүбүздөн келиптир. Биринчи суроо үй бүлөңүздөр жөнүндө сурады. Эми үй бүлөлүбүз. Негизинен эми мен өзүм үчүн айтайын, анан үй бүлөм бар, балдарым бар, 2 жигитим бар, буюрса. Болду болду. 11-инде мына болуңуз бек болсун дейли. Рахмат концерт арасында. Буюрса. Жакшы. Анан ошол ата энем, бир туугандарым бар, Кудай шүгүр. Анан эми экинчи суроо боюнча жанагы эми кайра жаралганда мен эчтекени алмаштырбайт элем негизи. Эми анча мынча эле бир жерге мындай коррекция киргизбесе турмуштун, бирок негизинен ушул жолу эле өзүмө ылайыктуу үй өзүмө жагат. Негизинен мен кайта башка
Мындай бир жолду тандайт элем, антет элем, миндет элем дебейм, бирок негизинен ушул жакта эле бактылуу талайлыбыз негизинен. Ал эми кийинки суроосу да бар болчу, эмнеге жетиштим жана жетишим керек деген максаттар бар. Эми бирдемеге жеттик, жеттим деп аябай көп нерсеге жеттим негизи. Анан негизинен бул жыл деле аябай мындайча айтканда эң мындай жемиштүү жылдардын бири болду мен үчүн. Анан дагы эми баягы өзүмдүн пландарымды айтып койсом, мындай пока ар бир киши өзү ичине сактайт го, анан кийин баягы буйруган буйруп ишке ашып кетсе ошол негизинен мен өзүм билем да аны. Анан эми аны чачырап ачып элдерге айтып бербейсиң, ушу элдердин билгиси келет да ошон үчүн кызык болуп туруп айтпайм. Хочешь рассмешить Бога, расскажи ему о своих планах, говорят. Орусча айтканда. Эркин мырза, сиз дагы мына ушул суроолорго жооп берип кетсеңиз, үй бүлөңүз жөнүндө. Үй бүлөм бар меники да, ошо аялым бар, үч балам бар, кыз улуусу, анан эки уул, кичүүсү уул бар. Анда дагы буюрса аялым төрөп берсе дагы бир жакшы болмок анда. Эң сонун болмок. Ал эми эгерде дагы ушундай жер алып калсаңыз, сиз эмнени каалайт элеңиз? Же сиз деле ушул жашоого баардык кылган ишиңизге ыраазы болуп жүрсөңүз керек? Мен итте ыраазымын. Мен ушул аман эсен тирүү болуп жанагы балдарым бар болгонуна единственное просто мен кичине өкүнөм, ушу ата энем жок болгонуна. Эртерээк эрте кетип калышты. Ошон үчүн эле. А так мага баары устраивает. Ошо кичине ата энем дагы ошол убакта жылдар кичине созуп берсе, мен анда вообще самый счастливый человек в мире болмокмун. Ооо, кандай жакшы болмок э. Ал эми Канат мырза, сиз деле бир кесипти тандап алмаштырайын деген оюңуз жокпу? Жок. Шүгүр, Кудай берген ошо жашоону жашап атабыз. Ушул жашоо баардык шүгүр, баардык жакшы да. Мындай айтканда үй бар, үй бүлө бар, балдар бар, кыздар бар, туугандар бар, достор бар, кесибим бар. Мына эмнеде дагы каалаш керек да. Мына элге деле баарына тең азыр белгилүү болуп атабыз. Инсан тобунда мына 25 жылдык буюрса концерт берели деп атабыз. Жашоо керемет. Бул да жетишкендик. Бул да жетишкендик деп ойлосо болот. Мына ушул боюнча дагы көп бийиктерге жүрөрүңүздөр дейли. Кийинки билдирүү салам кийимиз дейт. Сиздердин араңыздарда көлдүк байкелер барбы араңарда деген экен. Бешик бообуз бек болсун Тынай мырза. Уулуңузду да өзүңүздөй ырчы кыласызбы же башка кесипти жөндөйсүзбү дейт. Эми түрткүлөп бул болосун, тиги болосун дегем го, бирок негизинен кайсыл жолду тандаса ошол жагын колдойбуз. Ал бул баланы сындырбаш керек да эч качан. Көлдүк жигит барбы араңыздарда дейт. Мына абаңар бар, аба. Мен көлдүк болом. Мен көлдүк болом, Актан көлдүк болот, Эркин Мукашев көлдүк болот. Нарист көлдөн болот. Мынакей көптөгөн көлдүктөр аябай сүйүнүп калды болуш керек э. Нурлан күйөө бала болот да. Мен болбой калгам да. Уята. Жакшы. Мына ушундай жакшы маанайда биз программабызды улантабыз. Азыр болсо инсан тобу кантип сүрөткө түшөт болду экен? Бул туурасында алдыңкы рубрикада баарыбыз биргеликте көрөлү, андан кийин сөзсүз түрдө көрүшөбүз. Thank you.
ушундай ардактуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай түшөткөн инсан тобу алими ушул рубрикадан сурагым келип атат. Деги эле баягы топ менен же болсо өзүңүздөр деле сүрөткө түшкөндү жактырасыздарбы? Ооба, бизде ошо концертибиз 4 ноябрда саат 6:00 филармония залында Сатылганов атындагы. Ошо талант деген бала мен айтты эле ошо постоянно айта берчи депчи немеде эфирде. Уялып өзүбүздү кантип кире алабыз? Жок, айта бер, эчтеке болбойт деп. Ошону эстетип айтып коеюн дедим да. Сүрөткө түшкөндү жакшы көрөсүңбү деген ооба деди. 4 ноябрда саат 6:00 филармониясында аябай кызыктуу жакшы концерт болот. Анан үн жандуу үн болот. Анан дагы башка ырчылар да катышат. Гүлнур катышат, Актан Исабаев катышат, Эркин Мукашев катышат, анан Жидеш Элиева деген ырчылар катышат. Сүрөткө түшкөндү жакшы көрөсүң дейди. Сүрөткө. Сүрөткө. Ооба деп коёюн. Төртүндө. Мына ушундай тамаша болуп анан Эми ойлойм, мындай ар бир кишинин өзүндө мындай фото гигиеничный деп коет го, мындай гигиенасы сактаган. Биз негизи баягы сүрөткө эми ар кандай көп жерде жүрөбүз, та биякта, анан кийин ошол бул чыгармачылык жолдо негизинен керек экен да. Бул азыр дагы мындай заманбап болуп жанагы инстаграм ар кандай тиги бул социалдык тармактар негизинен ушул багытта агымда чогуу эл менен чогуу жүрүш үчүн ошонун баарын колдонуш керек экен да. Анан кийин ошол туура келип атат негизи. Мындай сүрөткө түшүп анан тияка сала коюп, бияка сала коюп негизи эми антпесе көрөрмандарда талап кылат экен да, каяктасыңар, сүрөтүңөрдү берсеңер болобу, тигинтикиле минтикиле депчи. Анан ошол себептүү да. Анан негизи үй бүлө менен үй бүлөлүк сүрөттөр эми кудайга шүгүр эле көп эле э. Демек бул жакта болсо билдирүүлөрдү жаңырталы. Салам Кеймуз, менин инсан тобуна бере турган суроом дейт, эң биринчи чыгармаңарды ырдап бергилечи деген экен. Ты бул э второе ты болчу 4 апреля билбейт да. Эми ага чейин дагы көп көп чыгармаларды жазганбыз. Негизинен эң баягы мындай элге өтүп кеткен жакшы, элге жагып калган чыгарманын бир элдигир жана Саройдур дагабыз да, ошол дагы бизге аябай түрткү жакшы берди. Чыгармачылык жолдо көп жерде биздин баягы эме болуп ключ в общем ключевая песня ыр болуп жакшы. Эми ошону ырдайлыбы? Балким бир куплет ырдайлы азыр, анан программанын соңунда бир ырды толугу. Экинчи куплет ырдайлы. Жок, анда мындай кылалык, ушул вопрос суроону калтырып аягында бир чогуу эле ырдабайлыкпы, анда бөлүп бөлбөй э. Макул. Кандай дейсиз? Макул. Анда кийинки суроону жаңырта берсек, Салам Айпери жана Инсан тобу кутмандуу кеч каалайм. Инсан тобу сиздер аябай ачык айрым экенсиздер. Үй бүлөдө кандай атасыздар, өмүрлүк жарга кандай жолдошсуздар? Инсан тобунун жигиттерге суроо дейт. Дүйнөдөгү сиздер сыйлаган чыгармачыл инсан ким жана кимди кумир тутасыздар дейт. Канат башташ, канат. Эй, койчу баарын мен баштай берем. Өзүң баштай бер. Демеде. Солдо. Баарыңыздар сүйлөп отурган. Кто кумир твой самый? Кумир. Кумир, бля, джопа? Джопа, классно. Ручная разница. А, извини. Что? Ой, толтрада мухты. Я говорю, Кумарбек Бакиев, я знаю. Ручлар гоп, анан жаккан кишилерден, ручлардан, мен өзүнчө гоп, мындай ар кандай музыканы угам да. Хип-хоп направлениясында, рок направлениясында угам да. Роктордон мына классика болуп калган группалардан Led Zeppelin, Deep Purple, Aerosmith, AC/DC дегендерди жактырам. Айрон Билерден, ну, ким эле жакшы чыккан. Атын унутуп атпаймын. Крик Дэвид деген чыкпады беле. Өзүнүн убагында жакшы ырдайт ошол. Брайт Макнайт деген бар. Короче, ошол ырчылар жагат жактырам да.
Шунда эмне деп айтсам. Деги эле Кыргызстанда баягы топтор бир аз азыраак, башка чет өлкөгө салыштырмалуу албетте. Жеке ырчылар көбүрөөк дегендей бизде сандары. Ал эми сиздер сыйлаган топ кайсыл топ дагы сиздерден башка? Дүйнө жүзүндө? Жок, Кыргызстандабы? А биздин досторубуз да элестеги балдар болчу да. Анан биздин өз поколениясынын балдары да ошо. Ошо. Жаш группалар деле көп жакшы ойногон кимдер бар, кимдер. Псалён Орештер деген, ну алар мындай жаш саналуу да алар. Я имею в виду эмне да? Балдар жаш да. Ну, основасы Бакыт Кыдыкбаев уже. Илгерки музыкалар ойнойт, мындай аракет кылышат ойнолду. Бирок алар жаңадан өсүп келаткан, займаться алып калып келген балдар. Түшүнүктүү. Кийинки белдирүү саламатсыздарбы, Тынай байке, бешик болуңуз бек болсун дейт. Улуңуздун атын ким койдуңуз? Улумдун атын Шертай. Шертай деп койдук. Буюрса чоң атасы мен. Ну, негизинен жакшы эле ат деп ойлойм. Эр болсун, эр жигит, шер болсун дегендей. Биринчи баласынын аты Жантай. Ошо уйкаштырып тайлар бул. Жантай, Шертай, эң сонун атар. Өзү байки Тынай. Кийинки билдирүү салам кеймүүсү инсан тобунун балдарына салам. Менин суроом канча жаштасыңар? 15 жыл мурун кандай болсоңор ошол бойдон экенсиңер. Сырыңар болсо айтсаңар, мен да жашарайын. Рахмат деп Перизат деген көчүңүз жазды. 15 жыл мурун 25'te болчубуз. Ну, как бы. Мен жашым 47 демин. Канат 40'ta, Тынай да 40'ta. 39. 40 байлаптылар. Короче. Ошондой болуп калды. 40'ын тамагын жеп атабыз буюрса. Баягы сурайын деген айтып атат, сиздер жаш боюнча калыптырсыздар деп көрүнүшүңүздөр. Сырыңыздар эмнеде? Балким ырдап жүргөндүкү э дайыма. Жумушубуз ошондой дегендейчи, ар дайым жаш болуп жадырап. Ал биринчи Кудайдан, Кудай ушундай жаш берди да бизге ушинтип көрсөтүп койду. Анан ар бирөө чыгара берет мындай, диета кармайсың, анан тигиндей, анан мындай ал болсо жөн эле калып да. Чындыкка жатпайт да. Өз мындай баарыбыз тамаша көбүз балким. Главное арактан диета кармаса нормально. Анысын айтып коюш керек. Чылым, тамеки чегүү, анан жанагы спиртнойлорду азайтсаң нормально эле болот окшойт. Мынакей эң негизги сыр айтылды окшойт. Салам инсан тобу, ата апаңыздар жөнүндө айтып кетсеңиздер деген экен. Айт. Айт эркин баштап. Мен улуулар. Апам, мамам өзү ушу немеге искусствого жакын адамдар болчу. Мамам артист болчу. Ал жанагы кино бар го, лифт жөнүндө бир короткометражный кино бизде. Билесиңерби э? Ошондо жанагы Сабиров Кубишевдин жанында немеси бар го, абысыны кимде, ошол менин мамам болот. Папам да ал артист болчу, администратор, комуздарда ойноп, ошо папам мама менен экөө жазылган бир немелер болчу. Күйлөр. Күйлөр. Ошо мен артисттен чыккан үй бүлөсүндөмүн. Чыгармачыл үй бүлө туруп айтсаң демек э. Тынай мырза. Эми мен ата энем мамамдын фамилияси Сыдыкбекова Жумаш, папамдын фамилиясы Мерканов Сулайман. Мен Эркинбек Сулайманович Меркановмун. Түшүндүк. Не, ну правильно. Ну ладно. Я еще жителю говорил, что был ответ. Биринчи тааныштырып анан кийин анда мен да тааныштыра кетейин э. Ооба. Менин атам Албаев Марат. Апам болсо Табалдиева Латипа, бирок папам фамилиясын алып алган, ушунчалык сүйгүүчү болсо керек, Албаева болуп алган да тоже. Негизинен мамам болсо мугалим. Мугалим болуп эмгектенген көп жылдар мектепте, анан азыр эми пенсияга чыгып, бирок мындай өзүнүн экинчи профессиясы менен эмеде ашпозчу болуп иштейт да. То есть үйдө отургусу келбейт, дайыма иштегиси келет. Үйдө отурса ооруйт ушундай да, анан барып баягы өздөрүн эрмек иштеп көнгөн э. Атам болсо зоотехник болуп иштечи, илгери совхоз колхоз убактысында главный зоотехник болгон.
Шо зоотехниктин баласымын, негизинен зоотехниктин балдары билет. Кандай турмуш болчу, кандай болчу, баары мындай болчу дейт. Оо, окшону. Канат мырза. Мен үй бүлөм атам Жумашев Жекшенбек тең, өзү Москвадан бүтүп келген Гнесинка деген чоң консерваторияны бүтүп келген, өзү ырчы болчу убагында. Оперный театрдарда чоо кийинчерээк филармонияна кыргыз филармониясына Сатылганов атындагы филармониянын Карамолдогу Розов деген чоң коллективде солист болуп ырдачу. Менин апам жөнөкөй домохозяйка, азыр пенсияда. Ошол эмне деп так айтсам, ушул ушундай үй бүлөбүз бар да. Ну главный ата энебиз аман болсун, бир туугандарыбыз өмүрлүү болсун да. Это баардыгыбыздын байлыгыбыз болуш керек. Бул эң негизги байлык ошол бир тууган ата эне. Канаттын үй бүлөсү да азыркы келинчеги ал да музыкант өзү. Ушу жакшы аябай буйруп, аябай болуп чогуу мындай бири бирин түшүнөт, ошол жагынан жакшы аябай. Эң сонун үй бүлөңүздөр бар экен, жана сиз айткандай ден соолуктары чоң болсун. Алар бар, биздин бактыбыз бар экен. Ал эми азыр болсо биз сапарыбыз ага карай улай жарнамалык түрмөкө кезек беребиз, андан кийин көрүшөлү. А биз болсо сапарыбыз алга карай улайбыз, ардактуу телекөрүүчүлөр. Бүгүнкү эфир программасынын коноктору Инсан тобу бар. Инсан тобунун баягы маалымат катары силерге эң сонун жаңылыгы бар экен. 4 ноябрь күнү 25 жылдык концерттик программасы бар. Демек мына ушул жерге баруучу 2 кишилик чакыруу билети бар экен. Сиздер тараптан мыкты суроолорду күтөлү. Бизде аз гана убакыттар калды. Ал эми менде мындай суроо пайда болуп атат. Деги эле Инсан тобунда топ катары чогуу ырдап жүрөсүздөр, ал эми жеке ырчы катары да сиздерди көрүп келебиз. Өзүнчө чыгып ырдай берсе болот турбайбы демек э? Не, негизинен баягы башында биз чогуу бир 20 жыл мурун иштеп жүргөндө бизде андай мындай келишимдер жок болчу да. Тек гана ушул топтун ичинде ырдаш керек, и ошол баарыбыз чогуу деген ушундай мындай бир кандайдыр бир талап менен иштешкенбиз да. Анан эми ортодон Канат дагы өзүнчө иштеди, мен дагы өзүнчө иштедим, Эркин дагы, то есть анан ушулку чогулуп аткан кезде бир кандайдыр бир өзүбүздүн бир чыгармачылыгыбызды, жолубузду кандайдыр бир чтобы кыспас үчүн баарыбызды туура ортого салып оюбузду, анан бир туура чечимге ушундай чечтик да, что мүмкүнчүлүк берилет, что мындай башка чакыруулар кандайдыр эме болсо жеке сольный карьераны аркалап иштеп ырдай берсе болот дегендей. Кыйын болсо ырдап ал өзүң дегендей. Эң жакшы экен. Анда эмесе сиздердин аткарууңуздарды музыкалык чыгармага кезек берели. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бул клипти баарыңыздар көрүп жана жан дүйнөңүздөргө кабыл аласыздар деген ишенчтебиз. Чын жүрөктөн чексиз мээрим менен арнайбыз. Thank you.
Кайгыга пасыз турмуш эмес, ал жан дүйнөнүн абалы экен. Жан дүйнөбүз бактылуу болуп турса, демек биз бактылуу экенбиз. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бактылуумун деген чыгарма Инсан тобунун аткаруусунда болду. А биз болсо сиздер тараптан келген билдирүүлөргө назар салсак, чыгармачылыктан тышкары эмне жумуш менен алек болосуздар, кандай жетпеген максатыңар бар? Айганыш деген көрүүчүбүздөн келген экен. Бул суроо аябай көп берилет да, негизинен уже бир кандайдыр бир кезде ушуну муну элге кызык болсо керек негизинен биздин ошо билген болгон билгенибиз ошол чыгармачыл да. Ошол менен ушул жолду тандагандан кийин ошо менен ысык сууна күйүп ашка тобуна чыдап жүрөбүз. Негизинен буга чыдаган киши чыдайт да негизи. Ошол негизинен и ошонун өзүбүздүн ошо чыдамкайлыгыбыздын үзүгүн көрүп атабыз буюрса. Кийинки билдирүү Тынай байке, маңдай чачыңыз узунураак болгон, прическаңыз жакшы жарашат, мүмкүн болсо чачыңызды өстүрсөңүз болобу дейт. Нуриса деген көрүүчүбүздөн келген экен. Эми бул чач нан сураган жок негизи, алып койсоң деле баарыбир өсөт экен. Бир эки жума керек көп болсо. Түшүнүктүү. Саламатсыздарбы дейт, сахнада ырдап жатып ырдын текстин унутуп калган учурлар болду беле дейт. Эми ырдап жатып ырдын текстин эмес, микрофон түшүп кеткен күндөр да болгон негизи. Анан бул ар бир эле артисттин, ар бир негизи эле чыгармачыл кишинин, актердун ар бир чыгармачыл кишинин башынан өтсө керек э. Текстти унутуп калуу деген бул ар бир күнү жолуга турган нерсе да. Анан опыты, баягы чыгармачылык опыты бар киши, баягы импровизация деген бар. Анан ошондой жолдорду колдонуп өзүнүн сөздөрүн кошуп коет, опытына салып чыгып кетет да негизи. Главное баягы негизинен өзүңдү жоготуп койбош керек да, ошону улап эле уруп согуп чыгып кетүү максаты ошол да. Улдагы опыт. Түшүнүктүү. Ал эми Инсан тобу буюрса концертти өткөрүп алгандан кийин деле балким алдыңкы күндөрдө кандайдыр бир максат коюп жаткан болуусуздар болуш керек. Балким сиздердин араңыздарга дагы башка жигиттерди кошолу деген ойлор барбы? Же болбосо ушул төрт жигиттик курам менен гана Инсан тобу? Төрт жигит курам менен барабыз го. Ошентип ну эми могу ушуга чейин ушул топ негизинен төрт киши менен туруп келатат. Анан көп ушундай каалоочулар деле болот, ушундай суроо дагы көп берилет. Кыздарды албайсыңарбы, балдарды албайсыңарбы, топту чоңойтпойсуңарбы деген. Анан эми
Бул основа негизинен топтун тамыры бул тура берет. Эгер ушунчалык чоң проектти концерт уюштура турган болсок, биз бизде Кудайга шүгүр ырчы музыкант деген досторубуз жетиштүү эң мыкты музыканттар бар Кыргызстанда. Ошол досторубуз келип эле чакырсак келип колдоп тиги гитаристтерби берки трубач бер жагын ырдап хорубу же эмнеси болсо жардам көрсөтүшөт анын кажети жок да негизинен ошон үчүн топту бир 15 киши кылып алгандачы андай только бир америкада бар земля ветер огонь деген анан ялла болушу мүмкүн түшүнүктүү бул жакта болсо сиздерден ырдап беришиңиздерди өтө көп сурангандар көп жана каалоо тилектер жазгандар аябай көп болду анын баарын эфирден жаңыртабай калдык чынында баардык көрүүчүлөр сиздерге көп ыраазычылыктарын жазгандар болду баарын кабыл алып коесуздар деген ишеничтебиз сиздерге дагы ал эми сиздерди эми көрүүчү жана мен дагы суранайын ырдаталы жеттик баана анда жана башында айтылгандай ошол эң биринчи баягы хит Кыргызстан баштайлы сароойдун гана салкын айтосунан сагызган гана муча тизосунан санама гана алыба издесем кантейин таба албай койдум көгүчкөн гана муча тизосунан көңүлгө гана алыба издесем кантейин көрө албай койдум саламатсыздарбы булбулдун көркү гүлдө бар ырчынын көркүндө бар деп болот экен үнүңүздөргө береке дейли эми сиздерге убакыт саат өзүнүн соңуна келип калды сиздерге эркин микрофон эми концертти жакшы рекламалап алсаңыздар болот баштай эркин эми жанагыңды айтчы 1-ноябрь күнү ыйлабай саат 6:00 филармония атындагы Сатылгановда концертибиз инсандын 25 жылдык концерти болот ошолорго биздин күйөрмандарды кечикпей келип берсеңер аябай жакшы болмок эле сизди аябай ошону суранам чоң рахмат сизге токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда кечки саат 18:00 25 жылдык тарыхы бар инсан тобунун концерти болот ардактуу телекөрүүчүлөр баарыңыздарды мына ошол жерден күтөлү сиз төрт тилде эми жетиштүү болду окшойт эми жарнама эми ошол бизди көрүп турган күйөрмандарга көрүүчүлөргө негизи кыргыз жерине элибизге тынччылык аманчылык каалайбыз муну айтып эле келебиз айткандан жадабайбыз ошол дайыма бейкутчулук болсун аманчылык болсун анан асманыбыз ачык болсун сиздерге дагы эфириңер дайыма тунук болсун чоң рахмат ну ушул таштаган кадамдарыңар дайыма алдыга аудитория чоңое берсин негизи чын жүрөктөн каалайбыз ошол 4-ноябрда күтөбүз акырын айтып коеюн айтып кетейин да мен да мен канат жумаш эмне деп айтсам кыргыз мен абдан бактылуумун жана ырдай айтылгандай эле ушул кыргыз жеринде төрөлүп ушул жерде өсүп дегендей бүт күйөрмандарга чоң рахмат ыраазычылык билдиребиз инсан тобунун атынан ушунчалык бизге жакшы каалооңуздарды айтканыңыздар үчүн элибизге тынчтылык берсин кудай ден соолук берсин ар бирибизге ар бир үй бүлөгө бөөдөн кырсыктан баарына тең сактасын ушинтип кыргызстаныбыз алдыга жылдай берсин момундай кефир деген жакшы ийгиликтерге жетишсин деп айтмакчымын рахмат сиздерге ушинтип бизди чакырып
бүгүнкү передачаңыздарга. Сиздерге чоң рахмат келгениңиздер үчүн, жакшы чыгармаларды аткарып жүрөрүңүздөр, эли журтубузга талыкпаган эмгегиңиздерди тартуулап жүрүңүздөр дейли. Алдыңкы күндөрдөгү концертиңиздер аншлаг менен өтсүн. Кыргыз эли сиздердин концертиңиздерди чын жүрөктөн күтүп аткан учур. Демек биз да кубанычтабыз. Сиздерге чоң рахмат. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү кефир программасынын коноктору Инсан тобу болду. Ал эми алып баруучулук кызматта мен Айпир Адамкул болдум. Кайрадан жакшы күндөрдө жакшы маанайда жолушканча амандыкта болуңуздар. Редактор